Соода болуп аткан жеринен, туугандар. Мына ушул 1 жашка чыккан тай соода болуп атат. Өзү 85ке алган экен эле, үстүнө пайда берип атат, бирок сатыла элек. Негизи чоң тай экен да. Капкара түстөгү, мына. Жакшы тай экен, бирок. Эркек тай. Бою деле 1.40тан өйдө да, 1.45 бар. Жакшы. Кандай дейсиз? 1 жаш. 10 башы 60 миңден сатылды, туугандар. Мына жүктөп аткандар жана мына жердеги бүт кашка жердилер. Ха. Алган сатканга берекесин берсин. Эркек, мынау эркек экен. Булар деле эркектер окшойт. 60 миңден сатылды. 60тан. Мына ушулар 60 миңден кеткен экен, 10 баш бар экен. Ушулардын бойлору 1.40 чыгат да, жөн эле. 1 жаш тайлар. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы биздин каналдын катталуучулары. Бүгүн буюрса 15 март, Чүй Сокулуктагы жылкы базар. Мына бизде бүгүн жылкылар бир аз азыраак кирген, соода болгон жерлер дагы алдына адаттагыдай кошобуз. Мына ушул беш кашка тайлардан баштайбыз. Ушул тайлардын баштапкы баасы 150 миңден 180 миңге чейин сурап жатат хозяини. Бул жакта телефон менен сүйлөшүп жатат, сурадым биринчи. Ушулардын бойлору деле бойлу чоң эле жылкылар экен. Ушул жазга бирге чыкмалар да, ошо жаз келип 1 жаштагылар. Бар жогу төртөө тең эркек. Баалары 150 миңден 180 миңге чейин экен. Телефон номери 0220 05 05 50 деген номерге байланышасыздар. Мына арасында экөө беш кашка, артыңкы экөө жерде түстөгү тайлар экен. Мына тайды көрүңүздөр. Ислам байке, канча экен баасы? Баасы канча экен? Баасы 130, эркек. Мына жазга бирге чыкма, а? Тавроз менен. 24 деген таврос менен эркек тай, баасы 130. Номерди айтып коюңуз, номерди. 502 менен. 0502 менен. 66. 66. 36. 36. 56. 56. Мына эркек тай, 1 жаш. Мына ушул жазга 1 жаш болгон тай ушул, көрүңүздөр. А, 8 айлык дейт мына хозяини. Туугандар, анан мына жерде дагы портерде байланып турган тайлар бар экен. Азыр мына машина өтүп кетсин. Айдай! Ислам байке, мыналардын жаштары канча? Жаштары 1 жаш болот. 1 жаш болот да. Породаларычы? Породалар мына буден. Жердеси, а? Мына сол жакта. Дончак менен буден дейт. Эркек тайлар 1 жаш болот. 150дөн сурап атам. Баалары 150 миңден. Бойлору канча ушулардын азыр? Бойлору билбейм, средний өзүң айта берчи, өздөрү чанайт мындай. Эми мен деле точно билбейм, метрим жок. Орто бойлуу тайлар, баалары 150 миңден, эркек. Номериңизди айтып коюңуз. 702. 0702. 55. 55. 90. 90 74. Мына ушул номерге байланышасыздар. Мына 150 миңден экен, бирөө дончак, бирөө буден дейт. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жана тартып өттү эле Илим жылкы деген ютуб. Мына эркек, а? Эркек, жашычы? Жазга бышты да. Жазга үчкө чыккан, бышты экен, а? Бою канча? 1.60тан. 1.60тан өйдө, а? Мына бышты, 1.60тан өйдө. Породасы кандай мунун? Дончак, а? Дончак деп атат. Мына баасы канча деп атасыз? 160. Бою 1.60тан өйдө, баасы да 160. Экөө бирдей эле экен да, боюна жараша сурашасыз, а? Мына түш берет экен, сүйлөшөбүз. Мына сүйлөшөбүз дейт байкебиз. Үйрөтүлгөн, баасы 160 миң сом. Номериңизди айтыңыз. 707. 0707. 00. 00. 09. 29. 29. Ха, бышты, туугандар. Байкебиз дончак дейт породасын сурасам. Мына көбүнчөсү эле айтып каласыздар, породасын кошо сурап кой деп. Мына алыстан көрүнүшү жылкынын. Шептер, мына семиздер канчадан болду балар? 60тан, жакшы экен, а? Мына семиз сурагандарга мына 60 миңден ушулар алыныптыр, алынган булар. А, мына берки откормбу? А, наркысы байланыптыр, а, беркиси откормго 60тан мына. Кунандар да, кунан чыкмалар экен, мына портерде байланып тургандар. Мынау жерделерди канча алган экен, жерделер? Сиздеби жерде? Жок, эси билбейм. Баалары канчадан дейт? Сурабадыңызбы? 60тан сатылып кетти. Канчадан? Мына бар жогу? О, машинага жүктөп атат ушулар. Мына. 60тан сатылган дейт, туугандар. Мына ошо жүктөп аткандары дейт. Анан мынау жерделерди деле билбедим. Шеп, мына жерделер да сатылдыбы? 10 баш кетти. 60танбы? Өтө мыкты болуптур мына 60тан. Мобу бээ кимден экен, бээ? Баасы канча экен, сизденби? Баасы канча деп атасыз? 140, боз, а? Мына ушул тууса канчанчы баласы болот? Үчүнчүсү. Үчүнчүсү. Баасы 140 000 сом. Интернетте көрүп атасыздар, кымбат эле, азыр базарда реальный баа. Номериңизди айтып коюңузбу, ютубка киргизип коеюн. Мына бээнин бою 1,60 барбы? Бар. Бээнин бою 1,60 бар. Мына боз бээ экен. 553. 0553. 36. 36. 37. 32. 78. 78. Бээнин баасы 140 000 сом, боз бээ, тууса үчүнчү баласы болот экен. Бою 1,60 мына. Так, мынанда дагы тайбы, кунанбы? 2 айдан ашык байлоодо турган экен. Баасычы? 100. Баасы 100 000 сом. Байлоодо 2 айдан ашык турган кунан чыкма. Баасы 100 000 сом. Жайлоого кое бере турган тайлар дагы сурап коеюн, туугандар. Мынаны алган окшойт. Баасы канча экен бунун? 85тен сурап атабыз. Жакшы. Байталдар, ургачы, 1 жаш. 85 миңден ушу үчөөнү катарынан сурап аткан. Үч башын 85тен сурап аткан. Кахраман тартып койгон. Эмне дейсиз? Кахрамандын кыырасы, кахраман. Кахрамандын кыырасы? Гарантия, мына. Мына. Ұстап берем, мына кахраман небереси айтып кой. Болду. Тарт, тарт, тарт. Мындараак болуп туруңуз. Мына, мына. Мынаны, а? Номерди айтып коеюн, анан мен кете берейин, ишим бар. Айтыңыз. 771. 771. 000. 0000. 692. Нормально тарт. Эркек бургачыбы? Эркек. Бул эмне негизи? Мен сага айтам, кахраман линия деп. Мен азыр тастап берем ой. Жок, тайбы, атпы? Тай бул майга, майдын 20сында 1 жашка толот. Нерв болбоң э. Тай атпы дейсиң да мен. Мына, туугандар, тай экен, кахраман линиясы. Азыркы номерге чала бересиздер. Видеону дальше улантайын. Мына ушул жерде дагы бээби, атпы сурап коеюн. Мына бээ окшойт, боз. Инжек, бээ канча? Бээ канча баасы? Бээ 110 000 сом. Тайчы? 80. Тайы 80 000 сом, бээси 110 000 сом экен. Бээси деле боз го дейм мына. Алыстан көрүнүшү, бээнин бою 1,55, 1,55тен өтөт окшойт. Өркөчтүү бээ экен мына. Мына ал жакта дагы бир капкара өңдө бээ турат. Ойке, мына тайлар канча баасы? 60тан сурап. 60тан сурап атат. Эркек, 1 жаштагы тайлар, откормдагы го дейм. Мына ушул эле жерде. Ойке, бээ тай мененби? Билбейм, бул меники эмес. А, сиздики эмеспи? Жок, я сам хочу, я думал, твой. А, не, это не мой, брат. О, там такой же 35 хочет. Вот этот кобылу сколько просит, не знаете? Нет, равно не знаю. Не знаете, да? Мунун негизи хозяин жок экен, мынау кысыр окшойт. Сурайын десем. Мына ушул эң үстүгө жетпей, ортоңку навесте тайларды үйүр менен алып келиптир. Баалар канча дейт, укпадыңызбы? 80ден деп атат. 80ден. И эти атаңыз деп атат. Баалар 80 000 сомдон. Ургач, эркек экен. Ургаачы, эркек, аралаш экен. Аралаш, оптом эле экен да, 80ден, а? 75тен берип атат. 75тен берет экен мына. 80 000 сомдон сурап жаткан баалары. 1 жаш тайлар ушулар. Мына жакта боз бээ турат окшойт мына. 130 дейт бээни. Бозбу мынал? Боз экен, а? Боз бээ экен, баасы 130 000 сом. Жанындагысы байталбы? Жашы канча мунун? 3кө чыгат. 3кө чыкма байтал. Анын баасычы? 130 адам. Экөө тең 130тан, а? Бээ мына тууса канчанчы баласы болот? Экинчиси. Экинчи баласы, жакшы экен анда. Номериңизди айтып коесузбу? Иә. Номериңизди. Жок, айта албайм. Ютубка киргизип коеюн дедим эле десеңиз. Базардан өтпөсө чалат деп. Чала береттен баштап. А, мейли, мейли, мына. Баасы ушундайча. Так. Эми бул жактан айлантып тартып келгенде аттар да кирип калган. Анча мынча жакшы аттардан болсо көрсөтүп коеюн. Достумдун баасы канча экен? 250. Жашычы? Жасы жаңасы, жазга жаңы үч асы. Жазга үч асы. Бою канча бунун? 155, 150 чыгат. 155, 150. Бастырып койчу бул жака. Өзү курч жылкыдай эле көрүнүп жатат мына. 250 000 сом дейт. Ушул атты көрүңүздөр. Бери кайтар. Буттары тазабы? Таза. Мына буту, колдору. Мына кулакта. Тебеленген жери бар экен, а? Туяктын үстүнөн тебеленген гана жери бар экен. Баасы 250 000 сом. Номери барбы, айтчы? 0505 01 81 16. 0505 01 81 16. Баасы 250 000 сом, 3000 доллар болуп калат туугандар. 2900 доллар даже. Арзан эле болот экен. Мына. Инче канча мынал? 350. Б деген тавросы менен экен, а? Жашы канча бунун? 4 асы, 7 жаш. 4000 доллардын айланасы болуп калат. Породасычы? Таза өзүбүздө кыргыз жылкы экен. Баасы 350 000 сом сурады. Номериң барбы? 0220 83 канча? 74 74. 74 74. Мына ушул номерде байланышасыздар. Баасы 350 000 сом экен ушул. Мынау карагер канча баасы? 145 экен, мына арзаныраак ат. Буттары тазабы? Таза, улак сулак деле көргөн эмес. Эч нерсе көргөн эмес экен. Жашычы? Жашы эки асы. Эки асы, 5 жаш, баасы 145 000. Номер айтып коесузбу? 704 канча дейсиз? 03 05 88 0704 менен туугандар, мына 145 000 сом. Эми сүйлөшсөздөр дагы түшүп берсе керек, баасы сурап жаткан азыр. Мына кичинекей ат арзан эле болуш керек, а? 180 миң, Илимбай. Кандай, сен коюңузчу. Рабочийдин сезону башталды. Коюңуз, 80 алып коелу, 100 дей бериңизчи. Кеми жок. А мындай аттардын сезону башталган, бирок арзан эле жүрүш керек ушундай аттар. Былтырлар 80-90 миңден эле ушундай аттар болчу эле. Азыр быйыл рабочий аттарды пока көп деле көрө элекмин сатылгандарын. Бастырылды көз ат. Атты бир көрсөтчү. Мына ушул жерде да бир тор ат бар экен, ары бери чачырап эле ойноп атат. Ушунун азыр маалыматын жеткирейин. Иничек, жашы канча бунун? Токтото бер. Үч асы. Бою канча ушунун? 1.60, а? Баасычы? Баасы 300 000 экен, где то 3800 доллар же 3,5 миң доллардын тегереги болуп калат. Мына бут колдору, улагы барбы? Бар. Үйүргөчү? Үйүрү дагы бар. Баасы 300 000 сом. Номериңи айт. 0777 48 00. Токтоп тур. 0777 48 48 00. 00 88. Дагы бир эки бастырып кой. Мына ушул аттын баасы 300 000 сом дейт. Бут колдору таза эле көрүнүп атат. Эми мына телефондордун кандай болсо, ушундай сиздерге чыгарып атам. Видеого лайктан бастырыңыздар. Буюрса, эртеңки күнү адаттагыдай эле айткан нерселерди тартып эме кыла берем, көрсөтө берем. Мына жана.